Арбаңыздар урматтуу биздин парламент программасынын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге тастыкталган саясий жаңылыктар менен кабыл алынган мыйзам долбоорлору тууралуу баяндап беребиз. Кыргыз парламенти Аскар Акаевка экс-президент макамын берүүдөн баш тартты. Жакшысынан жаманы арбын болду. Элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзам долбоору Жогорку Кеңеште колдоо тапкан жок. Макул 8, каршы 59, бар 67, катталды 85, аталган мыйзам долбоору кабыл алынган жок. Бишкек шаарындагы коомдук транспорт айдоочулары жана электромопедтерди башкаруучулар мыйзам сактабай жол эрежелерин одоно бузууда. Катуураак чара көрбөсөк болбой калды. Өлкө ичинде 80 миңге жакын жакыр үй бүлө жашайт. Алардын көпчүлүгүнө мамлекет кичи бизнес баштоосуна 100 миң сомдон берген. Акчалар кайда жумшалды? Чоң атам же чоң апам пенсия алат экен деп, биздин жөлөк пулдарыбызды кыскартып салып атышат дейт. Жогорку Кеңеш Аскар Акаевка экс-президент макамын кайтаруудан баш тартты. Буга чейин Аскар Акаевтин парламентке жөнөткөн арызы коомчулукта кызуу талкуу жаратып келген. Парламентарийлер туңгуч президентке экс-макамын берүү акылга сыйбаган көрүнүш экенин ырасташууда. Өз кезегинде төрага Нурланбек Шакиев да эгемендүүлүк алган жылдардагы кыйынчылыктарда Аскар Акаевтин күнөөсү чоң болгон деген пикирин билдирди. Күн тартибиндеги ар кандай маселелерге өтөбүз. Бул маселе аябай элдин ичинде көп ызычууну салган маселе. Жогорку кеңештин тармактык комитетинде мурдагы президент Аскар Акаевтин парламентке экс-президент макамын калыбына келтирүүнү өтүнүп жөнөткөн арызы боюнча маселе каралды. Анда депутат Гуля Кожогулова бул маселе боюнча депутаттык комиссия түзүү сунушун киргизди. Я предлагаю по данному вопросу создать комиссию. Почему? Потому что мнение нескольких граждан, это не мнение в целом народа, и поэтому вопрос, я думаю, должен быть рассмотрен в рамках закона. Ал эми депутат Жанар Акаев арызды канааттандыруудан баш тартуу сунушун айтып, Аскар Акаев президент болуп турган убакта өлкөдө үй бүлөлүк башкаруу орноп, аксуу окуясы болгонун эске салды. Ошол Аскар Акаев башкарып турган учурда аксыда ондогон адамдар атылган. Мына ушул жерде Ак үйдүн алдында ачкачылык жарыялап, Шералы Назаркулов сыяктуу биздин мындай мекенчил патриот адамдар ачкачылык чаралап өлүп кеткен учурлар көп болгон. Эми айта берсең, санай берсең кемчилик толтура. Үй бүлөлүк башкаруу, аялы, балдары, кыздарына чейин парламентке келип депутат кылып, эмне үчүн биз ошондой кишини кайрадан экс-президент кылып, статусун кайтарып берип, кыргыздын төрүн алып келип, резиденцияда багышыбыз керек. Ошондуктан менин сунушум комитеттин чечими регламент жол берет. Арызын канааттандыруудан баш тартышыбыз керек. Аталган маселе Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында да көтөрүлүп, Аскар Акаевтин экс-президенттик макамын калыбына келтирүүдөн баш тартууга 71 депутат добуш берди. Макул 71, каршы 2, бар 73, катталды 85. Токтом долбоору жактырылды. Төрага Нурланбек Шакиев парламент туура чечим кабыл алганын белгилеп, эгемендүүлүк алган жылдардагы кыйынчылыктарда Аскар Акаевтин күнөөсү чоң болгон деген пикирин айтты. Урматтуу депутаттар, бул аябай маанилүү маселе болчу. Мына бүгүнкү кезде баарыбыз көрүп атабыз, көз карандысыздыктын 34 жылында кандай биздин өлкөбүздө чоң кыйынчылыктар болду. Жакшысынан жаманы арбын болду. Мына ушуга биринчи президент катары Аскар Акаевтин күнөөсү аябай чоң. Аксы окуясы боюнча мына мен Аксыдан шайланган депутат катары дагы айтып коеюн, биздин аксылык шайлоочулар дагы абдан буга терең тынчсыздануу менен көңүл буруп атты. Мен ойлойм, биз парламент туура чечим кабыл алдык деп, буну эми тарых өзү жооп берет, эл өзү баасын берет. Белгилей кетсек, Аскар Акаев 2005 жылдагы Жогазын революциясынан кийин бийликтен кулап макамынан ажыраган. Көз карандысыз эксперттер Аскар Акаевтин бийлиги астында эмгек миграциясы күч алып, мамлекеттик мекемелерди менчиктештирүүгө жол ачылганын айтып келишет. Процедуралык маселелерде Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев калкты тейлөө борборлорунун ишмердүүлүгүн сынга алды. Депутаттардагы Бишкек шаарындагы автобустардын жана электромопедтердин айдоочуларынын мыйзам бузуулары адам өмүрүнө коркунуч жаратып жатканын фактылар менен тастыкташты.
Парламенттин төрагасы Нурланбек Шакеев шайлоочулар тарабынан келип түшкөн көйгөйдү көтөрүп, санариптик өнүктүрүү министрлигинин ишин сынга алды. Жөнөкөй эл документ алуу үчүн бир күн кечке калкты тейлөө борборунда кезек күтүп, убактылары текке кетип жатканын эскертти. Бардыгын санариптештирип, муну жөнөкөйлөштүрүп, калк үчүн, эл үчүн жеңилдетебиз деген менен тескерисинче санарип министрлиги ишти абдан начар алып барып атат. Бул маселе боюнча биз өтө чоң элдин нааразычылыктарын угуп атабыз. 5-6 сааттап кезек күтүп ошол жерде жүрүшөт бүт иштерден калып. Булундай болушу мүмкүн эмес болчу. Биз айтканбыз, бардыгын ылдам өз убагында тездик менен бүткөрүш боюнча. Тескерисинче бул 6 сааттап, 7 сааттап кезек күтүшүп уара болуп атышат. Ушуну тез аранын ичинде санарип министрлиги жөнгө салыш керек. Өлкө ичинде ар бир жанан уюлдук телефон алганда каттоодон өтүүсү милдеттендирилген. Азыркы тапта телефондорду каттоо маселесин мамлекет колго албай эле белгисиз чет элдик компания жүргүзүүдө. Себептерин депутат тактады. Жаңы телефонду алып келгенде каттоодон өтүш керек. Бүт бар макул дешти, мейли. 600 сом төлөш керек да ошол каттоого. Төлөгөндөн кийин каттоо жок дейт. Компанияны издесек дейт, компания чет өлкөлүк дейт, ошол каттоону кылган. Негизи бул жерде мыйзам долбоору каралганда бул жерде айтылган, бул мамлекет кылат. Азыр чет өлкөлүк компания кылатат. Россиядан бирөө келип ошону кылатышат да. Кайсы чечим негизинде, договор негизинде, тендер негизинде ошол кабинет министри ошолорго беришти. Ошону биз карап чыгайлы. Себеп бир топ эле суроолор пайда болуп калды да. Автомобилдерди сатууда же сатып алууда документти камсыздандыруу үчүн эки тараптан тең салык төлөнүүдө. Бул жагдай баш аламандыкты жаратууда дейт депутат. Страховкабыз бар экен. Ошону сатып атканда 3 күндүк, 5 күндүк деп туруп страховканын акчасын алып атышат. Муну тармагы мриеолорду айтайынчы. Кайра сатып алган киши да төлөп атат да. Көп элдин баары ушул боюнча кайрылып атат. Ушул боюнча протокол тапшырма берип коесуңарбы? Кандай кылабыз? Эмне кылабыз? Негизи налог бир жылда бир эле төлөнүш керек болчу. Ал саткан кишиден, алган кишиден да алып атат да. Ушул страховка жагын бир протокол тапшырма берип ушул боюнча бир жооп берип койсоңуздарбы да, элге да түшүнүктүү болсун. Коомдук транспорттун ээлери, тагыраагы Бишкек шаарындагы автобус менен электромопедтердин айдоочулары жол эрежелерин сактабай мыйзам бузууда. Автобустардын чындап карасак, айдаганын байкасак, мынакей киши ташыбай эле жөнөкөй эле жеңил машиналарга мынакей картошка жүктөлгөндөй эле айдашат да, бири бири менен шугулдашып. Ошондон улам мен Алмаз Акунжанова сизге да кайрылат элем, мэрияга да кайрылат элем да. Келиңиздер, башыбызга чоң кырсык түшүп кала элек да, мынакей ушул маселени карап бир чечип берелик деп. Азыр жер кургакта эле мынакей канча деген автобусту талкалашты. Эртеси күнү эртең мынакей кар түшсө жол тагалак болгондо бир гана кудай билет эмне болорун. Ошондон улам мен суранат элем, ушу тапшырма берсеңиздер мэрияга, балким бир ошондой бир курс дейбизби, же болбосо семинар айдоочуларга өткөрүшөт. Таянтта бир 20 мопед ченен балдар, кыздар чогулуп алыптыр. Жаштары 14-15 жаштарда ашып кетсе. Ошолор азыр эми шаарда мындай топ топ болуп эрежелерди бузуп кергиде тротуарга чыгып кетет тыгын болгон жерден. Анан встречный движенияга чыгып кетет. Эми бул бир жөнгө салбасак болбой калды да бул маселени. Каракол шаарында элди ташый турган коомдук транспорт дээрлик жок кесе. Депутат бул өрөөнгө туристтердин көп келерин баса белгилеп, заманбап автобустарды алып берүүнү сурады. Ал эми самокаттардын ээлери ар бир көчөдө жол тыгындарды жаратып, кырсыктар көп катталып атканын ар кандай маселелер саатында эл өкүлдөрү тизмектешти. Чынында эле Каракол шаарынын көчөлөрү оңдолуп, мурдагы жылдарга караганда кыйла жакшырды. Бирок жүргүнчүлөрдү ташый турган автобустар тартыш. Бүгүнкү күнү карап ошол коомдук транспорт автобустарды алып берип ошол Каракол шаарыбызга билесиздер. Бир эле Кыргызстан эмес, дүйнө жүзүнөн туристтер келип, бүгүнкү күнү Каракол шаарында лыжный база бар, андан бөлөк кооз жерлери бар, курортторубуз бар. Ошолорго каттаганга автобустарды пландап ошол Каракол шаарыбызга алып берели. Бишкек шаарында башка транспорттор батпай жатса, самокат деген неме жаздын күнкү козугарындай жайнап кетти. Мына кече эле Восток 5 кичи районунда бир кичинекей баланын башын жарып качып кеттир. Апасы чырылдап ыйлап жүрөт. Ушуга эле эми жакшы бир катуураак чара көрбөсөк болбой калды. Канча адам жабыркап жатат. Бирок буга тартип
Бишкекке чакырган бирөө жарым барбы? Эске алып ушуга көңүл буруп бир чарасын көрбөсөк болбой калды. Ош шаарынын бир катар кичи райондорунда балдар аянтчылары жок кесе. Кулатов, Төлөйкөн, Анар кичи райондорунун тургундарынан, ата энелеринен так айтканда. Бүгүнкү күндө ал жерде элдин саны көп болгондуктан балдардын да саны көп да. Ошо балдар ойночу бир аянтчыларды куруп берсе, бүгүнкү күндө мен баягы чоң жолдордун боюнда жайгашкан үчүн ба ал жерде балдар ошо топ ойнотуп дагы чоң жолдорго чыгып кетип бир топ мындай тоскоолдуктар, кырсыктар да болуп жатат да. Айыл чарба продукцияларынын баасы арзан болуп, дыйкандардын мээнети акталбай калып жатат. Пактаны мисалы түз экспорт кылсак, ортодогу баягы ортомчуларды азайтып, бүгүнкү күндө мына биз көбүнчөсү Турцияга, Россияга, Иран өлкөлөрүнө бүгүнкү күндө экспорт болуп келет да. Ушу боюнча биз келгенден бери бир топ макулдашуу согласованияларды өткөздүк. Менимче өкмөт ушул нерсени өзү түз сатууну көзөмөлгө алса, ортомчуларды азайтыпчы. Күздүн күнү мал жайлоодон түшүп жаткан маалда эттин баасы асман чапчыды. Аз убакыттын ичинде ушунчалык көтөрүлүп кетти деген суроо туулат да ар бир жаранда. Бул эми кыйналган Бишкекте көп балалуу үй бүлө бар, көп балалуу энелер бар жалгыз бой. Эт жебей калдык деген маселе болот да. Чындыгында 550 сомдон 700 сомго ушунчалык аз убакыттын ичинде көтөрүлдү да. Мектептерде ата-энелерден акча чогултуу качан токтойт? Ош областындын Араван районунда Төөмоюн айыл өкмөтүндө Керкедан деген айылыбыз бар. Ошол жерде Абдуллаев атындагы мектепте ар бир баладан ата-энесинен 200 сомдон алышат экен. Онлайн казинонун артында кимдер турат? Аны токтото турган күч барбы? Жаш эле жигит экен 300 миң доллар уткузуп койдум деп айтты. 300 миң долларды ата-энеси ошол жерде ыйлап айтты. Биз үйүбүздү саткан аргасыз болуп атабыз. 6 бала менен көчөдө калган атам деди. Бул жерде менин күмөнүм бар, кылмыштуу топ болушу мүмкүн. Себеби аларга карызга акчаны ким берет? Сиз экөөбүз барсак, мисалы үчүн экөөбүзгө карызга акча бербейт, залогу жок. А бул жаш жигиттерге залогу жок, эчтекеси жок, акча беришет экен. Административдик аймактык реформа элдин колдоосуна ээ болду, бирок чачыранды жашаган бийик тоолуу аймактарда көңүл бура турган жагдайлар бар. Ортосунда аралыктар 15 километр, 20 километрге чекти түзөт алыстыгы. А бир айылдагы айыл башчы өзүнөн 15-20 километр, же болбосо жок дегенде 10 километр алыста турган айылга кантип барып, ошол айылы менен ошол айылдын саясатын ишин жүргүзөт? Же болбосо ага кызматтык автоунаасы жок болсо, же болбосо ГСМ каралбаса, же ошол акча каражаты менен толук кандуу мындайча айтканда ошол айылдагы болуп аткан иш чараны жүргүзүлбөсө. Кара Кыргыз автономиялуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата бүткөрүлө турган Ак Бата конушундагы мектеп бүтпөй калуу коркунучунда. Ошого бир жакшы көңүл буруп, эталон спецстрой өзүнүн каражаты менен 30% аткарып бүттү. Ушу жылдын декабрь айына чейин бул школду декабрь айында тапшырып бериш керек болчу. Жетөөгүстүн аймактык ооруканасы жарактан чыгып калган, дарыгерлер болсо жетишсиз. 70 жыл болуптур, акыбал абдан оор дейт, начар авариялык абалда турат. Ушу оңдоп түзөө таптакыр болбойт экен. Жетөөгүз районунун калкынын саны мына 11 миңге жеткен чоң райцентр болгондуктан 72 дарыгерден азыр 48 эле дарыгер иштейт экен да. Эл аралык мамилелер чыңдалууда. Төрага Нурланбек Шакеев Улуу Британиянын Кыргызстандагы атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчиси Николас Боулерди кабыл алды. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы кызматташтык тууралуу баарлашышты. Төрага Нурланбек Шакеев Кыргызстан калыптанган алакаларды дагы кеңейтип, тоо-кен, туризм, билим берүү тармактарында кызматташууга кызыктар экенин ырастады. Жашыл экономика жана гидроэнергетика боюнча биргелешкен инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууну айтты. Мындан сырткары Улуу Британиянын жогорку окуу жайларынан билим алууга умтулган студенттерге квотаны көбөйтүү керектигине токтолду. Өз кезегинде атайын жана толук ыйгарым укуктуу элчи Николас Боулер айтылган сунуштарды эске аларын билдирди. Элдик курултай институту иштей баштаганына аз гана убакыт болду. Бул боюнча атайын конституциялык мыйзам кабыл алынган. Колдоонун тажрыйбасы көрсөткөндөй, ал азыр өзгөртүүлөрдү киргизүүгө муктаж. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети элдик курултай жөндөгү мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун талкууга алды.
Мыйзам долбоору боюнча элдик курултайдын катчылыгынын жетекчиси Мыктыбек Абдуллаев төмөнкүлөрдү белгиледи. Мына конституцияда эгерде жанагы эң чоң маселе болуп аткан бул бир жылдык мөөнөттү бизге киргизип бериңиздер деп атабыз. Экинчиси жергиликтүү курултай институту иштесин деп атабыз. Элдик курултайдын делегаттын ыйгарым укуктары төмөнкүдөй учурларда токтотулат. Делегаттын мөөнөтү аяктаганда, эми ал эки күндө эле аяктап атат да. Мандатын ыктыярды тапшырганда, эми ал эки күндө тапшыра койбойт го мандатынчы. Ага карата соттун чыгарган чечими күчүнө киргенде, эки күндө соттун чечими чыкпайт го. Жалпысынан 15 берене мыйзамды. Жетөө иштеп атат, бирок үчөө бул технический статьялар, сегизи иштебей турат. Биз эмне кылышыбыз керек анда? Анда нормативдик актылардын негизинде биз жаңы мыйзам жазышыбыз керек анда. 50% ашык иштебей турса. Биз ушунун баарын эске алдык дагы сиздерге келип атканыбыз ушул. Айтылган маалыматтарга таянсак, Улуттук кеңештин төрагасы жаналардын мамлекеттик бийлик органдары менен карым-катнашынын чектери туурасындагы маселелер али күнчө таганык боло элек. Жогоруда белгиленгендей, мыйзамдын жактоочулары делегаттардын мөөнөтү бир жылга белгиленсе, курултайга байланышкан бир топ маселелер өзүнөн өзү чечилип кетет эле дешет. Бирок ага министрлер кабинети каршы. Элдик курултайдын делегаттарын бир жылдык мөөнөткө шайлоону максатка ылайыксыз деп эсептейбиз. Экинчи, элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамга жергиликтүү курултай деген түшүнүк жок болгондугуна байланыштуу жогоруда аталган конституциялык мыйзамдын 4-чү беренесин өзгөртүүсүз калтырууну сунуштайбыз. Ал эми ошол эле учурда жергиликтүү өз алдынча башкаруулар союзу делегаттардын укугундагы жоопкерчилигин да көтөрүү керек деген пикирде. Себеби билесиздер, мына азыр делегаттар көп, анан буюрса бир жылга шайланып калса жер жерлерде баягы жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына же мамлекеттик органдарга барып эми алар ар кандай түшүнүшү мүмкүн да, баары эле юрист эмес. Анан бул байкоо жүргүзүү, же болбосо алардын ишин кеңешүү, же болбосо биз ушул чечимдерди кабыл алууга катышабыз деген нерсени кандай түшүнүшөт, ушуну бир тагыраак жазып койсок деген ойду айттык эле да. Курултайга делегаттандоо жыйындарына мамлекеттик бийлик органдарын катыштырбоо керек деген сунуш айтылды. Сиздердин убагыңыздар да азыркы учурда болбошу мүмкүн, бирок бул мыйзам, бул элдик курултай конституцияга киргенден кийин көп жылдык өмүрү болсун, бирок кийинки жетекчилер мындай корыстный ой менен өздөрүнүн баягы кыргызда жакшы сөз болуп атпайбы, бүгүнкү саясатта дежурный дегендей адамдарын жөнөтүп коюу мүмкүнчүлүк берип атат да ушул жерде. Мамлекет башчы туура чечим кабыл алды. Делегаттарды, курултайдын делегаттарын шайлоону жергиликтүү кеңештин депутаттарынын активдүү катышуусу менен болсун депчи. Айыл өкмөтү, акимдер, мэрлер алар баягы техникалык жумуштарды аткарсын. Залды даярдоо, транспортту чечип берүү. Жогорку кеңеште көтөрүлгөн маселелердин бардыгы эле кайра курултайда кайталана бербесе, курултай олуттуу чоң маселелерди көтөрүп турса деген пикирлер да ортого салынды. Бул болсо улуу курултай болуш керек. Эгер кыргыз элинин улутунун келерки тагдырын чече турган бир чоң, аябай чоң маселелер, ошол эле аймактык, мына азыр чоң аймактык реформа жасап атабыз, ошонун үстүнөн иштеп атабыз, ошол жерде өзүңөрдүн оюңарды билдирсеңер, же болбосо кудай сактасын согуш маселеси андай болбосун, эми ушундай маселелер. Биз дагы сунуш кылалы деп атабыз, бирок өтөбү өтпөйбү билбейм. Биз курултайга тема менен келели деп атабыз. Тема, жакшы бир теманы даярдап, анан ошонун тегерегинде анан сөз кылганга. Мына ошондойду мен ойлойм баягы, но бирок бүгүн коомчулук анан кийин дагы бийлик органдары колдосо жакшы болот эле. Талкуунун соңунда комитеттин жыйыны депутат Дастанбек Жумабековдун сунушу менен биринчи окууда концепциясын колдоп берүү чечимине келди. Ошондон кийин жогорку кеңештин жалпы жыйынында дагы элдик курултай жөнүндөгү мыйзамга сунушталган өзгөртүүлөр боюнча мыйзам долбоору колдоо тапкан жок.
Кыргызстанда 78 миңге жакын аз камсыз болгон үй бүлө жашайт. Аткаруу бийлиги калкты жакырчылыктан чыгаруу үчүн социалдык келишим долбоорун иштеп чыгып, 10 үй бүлөгө чакан бизнес баштоо үчүн 100 миң сомдон каражат берген. Эл өкүлдөрү аталган сумма чакан бизнес баштоого жетпей жатканын билдирип, аны көбөйтүүнү сунуштоду. Быйылкы жылдын эсенен канча социалдык контракттар каралган жана бизнесин ишке ашыра албай калган жарандар эмне болот? Кененирээк кийинки материалда. 2024 жылы 20 000 социалдык келишимдер каралып, анын ичинен 16770 үй бүлөгө 100 000 сомдон берилген. Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги социалдык контракттардын катышуучуларына 3 жыл бою мамлекеттик жөлөк пулдарды төлөбөй турууну сунуштоду. Бирок алар социалдык келишим түзүлгөндөн кийин 3 ай аралыгында жөлөк пул ала алышат. Кандай убакытта кайра ошол жөлөк пул алганга укуктуу болот? Себеби айтып койсоңуздар, биздин көпчүлүк жарандар бул боюнча дагы түшүнүктөрү жок экен да. Ар кандай ошо форс мажорлук ситуацияга учурда болгондо, комиссия чечимин чыгарат дагы, ошо причинасын, анткени ал адамдан независимый ситуация болгондо, ошол чечимдин негизинде ал кайра реализация кылбайт дагы, бул ошо үй бүлө көмөкчүлүк пул алууга кайра восстанавливается право, кайра кайрылып, мыйзам чегинде кайрылып эмтесе болот. Жана ошондой эле жана мен жогоруда айтып кеткендей, 80 үй бүлөнүн ичинен 8 үй бүлө өзүнүн ошо ишин алып бара албасына көзү жетип, кайра мамлекеттик бюджетке алган 100 000 сомун кайтарып берди. Кайтарып бергенде дагы бул адамдар дагы пособие алганга кайра восстанавливается право. Бүгүнкү күндө жумушсуздардын көбү Ош жана Жалал Абад облустарында. Комитет отурумунда эл өкүлдөрү жакырчылыктан чыгуу үчүн берилип жаткан финансылык жардамды 200 000 сомго көбөйтүү сунушун киргизишти. 100 000 менен кайсы бизнести баштайм деп мына региондо эл менен жолугуп жүрөбүз. 100 000 эмне башташың да билбейсиң, андан көрө ай сайын алсак болчу да экен дегендер да чыгып атат да. Ошон үчүн 200 болгондо кичине мисалы тигүү тармагында бир жанагы тигүүчү машиналарды алып колма тиги жумуш баштаса болот да 200 мененчи. Андан тышкары жыйында депутаттар коомчулукта сыналгы, муздаткычы бар үй бүлөлөргө жөлөк пул берилбей жатат деген сөздөрдүн чын төгүнүн такташты. Жөлөк пул алганга болбойт. Үйүңөрдө автоуна бар экен же холодильник бар экен же болбосо сенин үйдө чоң атаң же чоң апаң пенсия алат экен деп биздин жөлөк пулдарыбызды кыскартып салып атышат дейт. Бүгүнкү күнү пенсия дагы ошондой холодильник телевизорлор дагы кирешеде эсептелбейт. Албетте автоунаасы болсо 20 жылдан бери жаңы болсо анда эсептелет бүгүнкү мыйзам боюнчачы. Анан миграцияга кетсе жөлөк пул албайт деген норма жок. Бирок ушул үй бүлөдө эмгекке жарамдуу куракта болгон үй бүлөнүн мүчөсү болсо, ал жумушсуз катары каттоодо туруш керек. Себеби жумушу жок жүрүп иштеш керек да. Жыйынтыгында аталган мыйзам долбоору экинчи окууда колдоо тапты. 2023 жылдын бюджети тартыштыгы жок аткарылды. Финансы министринин орун басары Үмүтжан Аманбаев казынанын көлөмү жыл сайын өсүү темпинде экенин айтып ишендирүүдө. Бирок агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитетинин мүчөлөрү бюджетти аткарууда айрым кемчиликтер бар экенин белгилешти. Теманы кесиптешим улантат. Жыйында баяндама жасаган финансы министринин орун басары Үмүтжан Аманбаев 2023 жылы көмүскө экономиканы жоюу, мамлекеттик салык саясатындагы алгылыктуу реформалар, бажы тармагындагы коррупциянын жоюлушу менен мамлекеттин казынасы ашыгы менен аткарылганын айтты. Кыргыз Республикасынын экономикасы динамикалык өсүүдө. Алсак 2023 жылда ИДП'нын жалпы көлөмү 1 триллион 228,9 миллиард сомду түзүп, 2023-20 жылга салыштырмалуу бул дээрлик 2 эсеге жогорулады. Ал эми 2014 жылга салыштырмалуу ИДП 3 эсеге жогорулаганын байкоого болот. Ал эми тышкы карыздын көлөмү канча? ИДП'га салыштырмалуу азыркы жана биздин ички сырткы карыздар 45,5% түзөт, анан кийин ички карызыбыз 11,8% деп. А сырткы карызга канча болуп атат? 2023 жыйынтыгы боюнча 45,5% болду жалпысынан. Азыркы күндө 43,7% түзөт 31 июлга карата. То есть төмөндөп атат. Анан биздин прогноз боюнча 2028-29 жылдарга барып жалпы карыздын ИДП'га болгон көлөмү 26%га чейин төмөндөйт. Жыйында азык түлүк коопсуздугунда көйгөй жок экени айтылды. А бирок депутат Жалалидин Нурбаев дыйкандар өндүргөн үрөндөрүн кайда сатарын билбей жатканын эскертти. Бизге кайрылуулар түшүп атат. Буудайдын баасы түшүп кетти. А сиздер мамлекеттик ошол албай атат бизден буудайды деп атат да.
мына Чүй облусунда көп дыйкандар ушу кайрылуулар кылганда 2023 жылы үчүн бекитилген бюджеттин көлөмү триллионго жеткен айтылды. Цифраларды карап отурдум мен, калькуляторума салайын десем батпайт экен. Мен калькуляторумачы жерден көп бир 3-4 0 батпай калды окшойт. Триллион дегенче. Бирок ошол триллиондор максаттуу иштетилбей жаткан учурлар дагы бар. Кээ бир жерлерде жанын күйөт да, ушундай жанын күйөт. Баягыл кээ бир айыл өкмөттөр ушул мамлекеттен келген акчаны мындай бул лишний мындай аны үнөмдөй эмне кылабыз дегендей мындай эме болот экен да, анан кээ бирөөлөрү ушу керек деп жасабайт экен. Ошол суммасы көп экен, ошо жерден бир сындырып калайын акча дегендей мамиле кылат да. Комитеттин төрагасы Суусамыр жайлоосундагы алтыгана көйгөйүнө көңүл бурду. 3 жыл болду ушуну акча келтирабыз. 3 жыл болду алтыгана боюнчачы. Ана мына деп эле айтып кетесиңер, бир эколог уруксат бербейт дейсиңер, бир тиги башкасы уруксат бербей атат дейсиңер, анан академия уруксат бербесиңер, бул кача чечилет деп маселе. Бул боюнча жана Шумкар уя айыл өкмөтүнүн АТР-ден кийинки жетекчиси Ростов Наданууга барып тур Свердловскийде. Ошол тракторду анан жанагы ротоватор. Кудай буйурса анын жанагы коробка передачасында дагы трактордун жана понижение дегени бар экен. Ошонусун кошо установка кылып туруп, кудай буйурса мына уже алып келип туруп иш башталат. Жыйынтыгында депутаттар министрлер кабинетинин 2023 жыл үчүн мамлекеттик бюджеттин аткарылышы жөнүндөгү отчетун жактырды. Түзөтүү мекемелеринде уюлдук телефон колдонууга каршы күрөш натыйжа бербей жатат. Бул тууралуу парламенттин тармактык комитетинде жаза аткаруу кодексине өзгөртүүлөрү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорун кароодо белгиленди. Аталган мыйзам долбоору кабыл алынса, абак жайларында эмне өзгөрөт? Кийинки сюжеттен көрсөңүздөр болот. Министрлер кабинети тарабынан иштелип чыккан мыйзам долбоору жазык аткаруу системасын өнүктүрүүгө жана соттолгондордун укуктарын кеңейтүүгө багытталган. Жыйында баяндама жасаган жазаларды аткаруу кызматынын өкүлү башкы максат өлкөдөгү жабык жайлардын шартын жакшыртуу экендигин билдирди. Азыркы учурда жазаларды аткаруу кызматы соттолгондор үчүн акы төлөнүүчү иш орундарды камсыз кылууга чоң көңүл бурууда. Бул алардын психологиялык абалын сактоого, түзөтүүсүнө жана социалдык реабилитациялык бөлүгө түзмөкчү. Бирок азыркы колдонулган жазык аткаруу кодексинин 128-беренесинин 4-чү бөлүгүндө өмүр бою эркинен ажыратууга соттолгондор эмгекке тартылды деп көрсөтүлгөн. Ошондуктан биз бул беренеге өзгөртүүлөр киргизүү менен өмүр бою эркинен ажыратууга соттолгондор акы төлөнүүчү эмгекке тартылсын сунуштап жатабыз. Талкуунун жүрүшүндө эл өкүлдөрү соттолгондорду кармоодо эксперименталдык режимди киргизүүгө эмне себеп болгонун такташты. Жанагы сиз айткан 3 режимден эмне меселенен айырмаланат? Эмне үчүн ушуну киргизип жатасыздар? Эксперименталдык режим деген ошол бочолон участокту түзүү ошол бир мекемеден ичинде. Анткени ошол мекемеде кандайдыр бир ошол репетициялык программаларды же кандайдыр бир жаңы шарттарды, мисалы эле ошол эле азыр суроо болуп атпайбы коомчулуктар, мисалы акы төлөнүүчү камераларды пилоттук режимге киргизүү боюнча ошол эксперименталдык режим деп ошону түшүнүп атабыз да. Кыргызстанда абактарда уюлдук телефондорду колдонууга тыюу салынган, бирок ага карабай жазасын өтүп жаткандар телефон колдонгон окуялар көп катталууда. Жарандарыбыз түрмөдө отуруп, аялдарын дагы эле уюлдук телефондордон калтырбай дагы эле мындай по телефону пытка кылып атышат да, мындай айткандачы. Анан ошол бүгүнкү күндө жоюла элек турабы. Ошондо бүгүнкү күндө түрмөлөрдө уюлдук телефондор запрет эмес. Анан бул жерде 100% коррупция болот. Азыркы мына жаңы куруп аткан базар болгондо ошондой жаңы система менен салынып атат. Ал жерден сама коррупциянын өзүн жоготуп анан системанын өзүн жоготуп атабыз. Ал жерде бир да телефон иштебейт. Бүгүнкү күндө түзөтүү мекемелеринде психолог жана социалдык кызматкерлердин жетишсиздиги чоң көйгөй болуп келет. Оор кылмыштарга барган адамдар ал бир гана кылмышкер эмес, алар бир жактан психологиялык жактан оорулуу адамдар болушу ыктымал. Ошол силерден өтүп өзүнүн жаза мөөнөтүн бирок оңолбогон болсо кайрадан ал коомго келип кошулуп атса ошону биз билишибиз керек да. Кайра адам оңолбой эле чыкты дегендечи, мына чыгып кайрадан өлтүрүп мурдун кесип ушинтип атышпайбы? То есть макул өтөп чыкты мөөнөтүн, бирок аны анда учетко алыш керек. Ошондой азыр бизде механизмди киргизиш керек. Азыркы сиздердин
нал келот алып келип аткан мыйзамыңыздарга кошумча киргизели экинчи окууга. Жыйынтыгында мыйзамдуулук жана укук тартиби боюнча комитети аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Урматтуу биздин көрөрман, сизди биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбызга жазылууга чакырабыз. Кеңеш КЖ сайтында токтом мыйзам долбоорлору эл өкүлдөрүнүн жолугушуулары маал-маал менен чыгарылып турат. Кабардар болуңуздар. Эфир аркылуу амандашканга чейин саламатта болуңуздар.